Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгындагы каржы чыры аягына чыга элек. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети бул иш дагы эле тергелип жатканын айтып, бирок ошол тергөө кайсыл баскычка келгени тууралуу маалымат берген жок. Эске салсак, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет ачыктаган ажылыктын акчасына байланыштуу иште шектүү катары муфтияттын башкы эсепчиси Жеңишбай Бекиев жана экс-муфтий Максатбек Токтомушев өтүп, эсепчи 2 ай камакка алынып, ал эми мурунку муфтийге кылмыш иши козголуп, эч кайда чыкпоо тилкаты менен камактан бошотулган. Муфтий компаниясы аркылуу алган ажылыкка чогулган акчаларды мамлекетке кайтарышы керек эле. Бирок Максат Ажы Токтомушев ал келтирилген чыгымды толук төлөй электиги айтылып жүрөт. УКМКдагы экс-муфтий каражаттын канчасын кайрып, канчасын бере электиги тууралуу расмий маалымат берген жок. Муфтияттагы каржылык иштерди текшерген аудитор Деңиз Бекишев болжол катары буга жарым жылдай мөөнөт берилгенин айтат. Алымдар кеңеши муфтият болуп, муфтияттын составы менен чогу Максат Ажы бухгалтер Бекиев болуп чогулуш өткөзүп, протокол түзүп, ошондо срокторду белгилеген. 6 айдын ичинде ордуна койгун дегенби, мен азыр жакшы протоколду эсимде жок. Протоколдун номери 11-чи протокол беле ушундай протокол болчу. Ошо чогулушта ошо срокторду белгилешкен. Бирок ал срокторду эч ким эч кандай мындай эме кылган эмес да. 2 жылдан деле 2 жылга Азаттык сайты чыгарган маалыматта мурунку ажы Максат Токтомушевтин компаниясы тарабынан ири суммадагы акча муфтияттын бухгалтериясынан алынып, анын 847 000 доллары кайра кайтарылган эместиги айтылат. Муфтияттагы каржылык иштерди текшерген аудитор бул иште сотко чейинки тынчтык келишими да болгон эместигин белгилейт. Алар баягы мировое соглашение келген эмес, баягы досудебное соглашение тигил дегенчи. Андай эмелер болгон жок да. Процедура андай жүргөн эмес да. Следователь деген, эми акчаны толуктап койсоңор анан кийин биз деген бүтүрдү кылабыз болду, кылабыз дегенде күткөн, анан канча дагы күтөт аны белгисиз. Баш мыйзамга ылайык диний уюмдар менен мамлекет бири-биринин ишине кийлигишпеши шарт. Муфтият диний уюм жана Кыргызстан светтик өлкө болгонуна байланыштуу, ал муфтияттын ички ишине аралаша албайт. Саясий талдоочу Токтогул Какчекеев бул шылтоо менен муфтиятта мындай мыйзамсыз көрүнүштөр кайталана бербеш үчүн сот аркылуу мекеме жоголгон каражаттарды кайтарып алышы керек деп эсептейт. Эгерде улемдердин кеңеши же болбосо ошол мешиттин администрациясы арыз жазып ошо Максат Ажы алган акчаны кайтарып берүүгө өтүнөбүз деген кылы кайрылуу болсо, анда соттун чечими менен ал акчаны кайра мешитке алып бергенге мүмкүнчүлүк болот. Бул деген коомдук уюм. Ошон үчүн алардын уставына эч ким кийлигише албайт. Алар ички чечим менен гана бул маселени чечүүгө болот. Бирок светтик мамлекетке, укук коргоо мамлекетке органдарына, ошол эле сот бийлигине жанакындай арыз жазса, анда иш козголуп, аны мажбурлантып, акчаны кайтарып берүүгө болот. Бул иш боюнча тергөөнүн уланып жатканына бир жылдан ашык убакыт болду. Дагы канчага чейин уланары белгисиз. Айза Камчыбекова, Туран Арбеков, Пирамида.